Assalomu alaykum, hurmatli bizning kanalimiz ko'ruvchilari, fermerlar, qutmandu kuningizga meni qo'y suyuvchilar. Bugun biz sizlarga sotila turgan qo'zlarni ko'rsatib beramiz. Arashan polavgan qo'zlar. Uchovsi ham aka? Emedan. Shiramdan. Chekarzaydanmi? Ekoshiramdan, uchovsi. Ta, ekoshi shiramdan ekan tug'anlarim o'g'il qo'zlar. Shiram degan 80 ning liniyasi. Anan ekoshi atasi qolgan uchovsining атасы афган туугандар. Биз булардан сырткары козулук ой, жаш козгоч кор, анан чоң кочкорлорду көрсөтөбүз. Биздин чыгарылышыбызды көрүп туруңуздар. Могу Карабалтада Арал деген айылда ушул таксырдын сатыла турган бир канча кой кочкорлору бар экен, ушуларды көрүп туруңуздар. Машалла. Көрдүңүздөрбү? Могу Шрам деген арасан кочкор 80 линиясы, анан Карзай деген кочкор бар. Афган, ошондо козулар пол афган, энеси арашан болуп калат туугандар. Мына ушул 5 козу. Булардын бааларын пока келишимдүү деп койду. Өтө деле кымбат болбойт, сүйлөшүп көрөсүздөр. Анан калгандардын баалары коюлат туугандар. Бул белгилүү бир себептен. Чалып сурап кызы көрөсүздөр. Эшикте күн бүркөө, аябай күн бүркөө болгон үчүн ичинен эле көрсөтүп атабыз. Жанынан келсеңиздер, светлая козлар, быйыл кышта туулган козлар туугандар. 5 козу, 1 короодон. Ата энеси ушул жакта турат туугандар. Кош. Мой ээсинин номерлерине чаласыздар, WhatsApp иштебейт, только түз чаласыздар болду. Мо жарыкка чыкпайт кой булар, э? Кош. Козулу койлор туугандар, булар Наполеондун неберелери, эки эркек козулар. Мына жүндөрү жаң кыркылган. Мондай кулактуу козу, мунун козу кулагы 21 экен. Экөө тең Наполеондун баласы, сынын балдары туугандар. Тагыраак айтканда неберелери. Наполеондун баласы Бонапарт деген кочкор бар ушул короодо. Азыртан көрсөтүп да коебуз го. Мояк темный көрүнөт туугандар, жанынан келсеңиздер по-любому светлый көрүнөт. Сүттөн бөлүнгөн козу, могу кой. Бирөөсү козусу менен туугандар, мына беркиниси, мына могу кой. Козусу менен анын козусу, мына кулагы кыскараак козу, мына экөө бир сатылат. Анан могу чоң кой ургаш тууган экен, козусу сүт бөлүп сатыптыр. Могу козуну болсо энеси сыртта экен, бөлүп салыптыр. Бирок төртөө дайым камалып турган үчүн бул муну ээрчип алган экен. То есть биологический эне эмес, а так ушуну ээрчип эне кылып жүрөт экен туугандар. Каласаңыздар экөөнү бир сатып алсаңыздар болот. Каласаңыздар мына кулак козун козун өзүнчө сатып алсаңыздар болот. Кыскасы могу экөө точно эне бала. Бул эне бала эмес, бирок төртөө бирге камалып турган үчүн бул муну ээрчип жүрө берет экен. Кулактуу козу туугандар, э? Канча 3-4 айлык болду? 3 ай болду. Эми 3 ай болобу? Эркиси 23-үндө 3 ай болот. Тигиси чыга элек сүтү. Бул 2,5 ай, бул эми 23-үндө 3 ай болот экен. Сүттөн бөлүнүп бөлүнө элек козулар экен да, э? Акция энеси эми атат? Артылсы. Энеси сатылып кеткен да. Мунун энесиби? Бирок тетиги ээрчип жүрө берет, э? Эне кылып алыптыр да. Ошонун артынан ээрчип жүрө берет экен. Жакшы, бирок чындык туурасын эле айтып койду туугандар. Мына унчукпай койсо да ким билет эми туралы. Бирок ачыгын эле айтты, бул биологический энеси эмес деп. Бирөөнүн энеси бирөөсүнүн козу сатылып кеткен, бирок төртөө камалып турган үчүн мына ээрчип жүрө берет дейт туугандар. Машалла. Анан булардын баалары да келишимдүү экен. Келишимдүү коюшунун себеби көрүнгөн адам чалып ар нерсе сүйлөй берет экен дейт. Ошон үчүн сиздер ушул жакса бааларын мындай эле коет экен, чалып сурап байланыша бересиздер, э? Ата козулар жаккан болсо көрүңүздөр. Жок, мен козусун өзүн эле алам десеңиздер, анда ээсине чалып сүйлөшөсүздөр. Бул эки кичинекей козунун атасы мынабул кочкор туугандар. Бонапарт деген Наполеондун баласы. Кулактуу кочкор. Көрдүңүздөрбү, кулагынын формасы өтө жайылган. Мына ушул кочкордун балдары, атасы ушул туугандар.
Koçkorlar çıktı tuğandar. Bunlar da bağlar men aytılatıken. Çoğun koçkor izlegendir bolsa, mu çoğun koçkor 80'nin liniyası eken. Jaşı 3 jaşta ne verez eken tuğandar. 120 bin son dep koydu, jünü kırkılgan. Dene tüzülüşü öte mıhtı eken, gördünüzdür. Anın canında avgan koçkor var. Jünü kırsa kişine emi olup kaldı. Jünü men öte kelişken koçkor dey tuğandar, avgan. Kulağı çoğun koçkor eken. A berk, kaç dayı liniya berk? Karabül liniya eken. Moğu. Avgan mene moğu 2 tiş eken. Bu 3 yaş koçkor eken tuğandar. Afgan'da 2 kişi çoğun koçkor eken. Bağlarını aytayık dedik. Afgan'da da 120 bin som dedi. No, yaş koçkor 70 bin som dedi. Koş. Koş. Koçkorlar. Ne olacaktan çöp göründü. Afgan'da karak koyunuzda. Cünü bunu yakındayla kırkıpsız da. 3 gün boldu jününü kırkanını. Maşallah. 80 liniye. Razıresi da kansadan mı? O çoğun koçkorumuz razıresi. Kişinekeyinler razıresi onun egen. Afgan uzun koçkoru bulut gene belki. Al Kırgızstan'da tuğulgan koçkoru. Kulağını ölçüp görmediniz diyorum. Afgan'ın. Kulağı çoğun kendi. Bağları ne tuğandar koyuldu. Eğer caktırgan bolsoğunuzlar görünüzler ne töştörünü karap koymuşlar mı olacaktan? He stoykalar ne? Ne uşu koçkorlar bugün günde satıkka tuğandar. Caktırganlar bolso gelip sülöşüştür. Dereyi Karavalta'da, Aral deyin ayılda. Ekran asla nömerlerge çalıp baylanışaslar. WhatsApp yok, tölkü tüs çalaslar tuğandar. Şu nömerlerimine sülöşüp, bağırlaşıp, şu gelip görüp alıveresler.